Aziza Kolbayeva 2 aylık nariştesin üybülölük darigerine emdetüüge alıp geldi. Al buga çeyinki baldarın emdetüüden kaltırgan emes. Azizayım emdetüü üçün berile turgan vaksina tuuralуу kengiri maalımatı var. Ar kandай жугуштуу ооруларды алдын алууга жана ага каршы экенин билет. Ошол себептен балдарына эмдетүүнү өз убагынан кечиктирбейт. Башка ата-энелерим алышыга. Эгер пайдасы жок вакцина болсо, анда дарыгерлер бербейт болчу. Азыр эмдетип жаткан 3-чү балам. Буга чейин 2 балам эмдөөдөн өткөн. Дени сак, оорубай эле жүрүшөт. Башка ата-энелерге да айтам, эмдөөдөн эч качан баш тартпаш керек. Бала үчүн керек жана пайдалуу. Бирок соңку жылдары эмдетүүгө каршы болгондордун саны көбөйүүдө. Жалал Абад облусунда 2019 жылы 1096 атене балдарын эмдетүүдөн баш тарткан болсо, өткөн жылы анын саны 78ге көбөйгөн. Басымдуу бөлүгү Таш Көмүр, Каракөл шаары менен Сузак жана Токтогул районунда. Адистер баласын эмдетүүгө макул эмес ата-энелерден себебин сурашканда, диний көз караштардан жана интернеттеги эмдөөгө каршы айтылган ар кандай пикирлерден улам балдарына вакцина сайдырышкан эмес. Негизинен курамынан коркушат экен. Чыккан мамлекеттен эмне үчүн биздин өзүбүздүн Кыргызстандан чыкпайт? Эмне үчүн биздин өзүбүздө сертификат бербейт? Бизге сертификатын көрсөткүлө. Курамында металлдар бар экен, сымап бар экен, зыян экен дегендей ушундай нерселерден коркуп алышпайт экен. Жугуштуу илдеттерге каршы балдарга берилген вакциналардан баш тарткан ата-энелердин бири Шерик Асылбек уулу. Ал эмдөөнү диний көз караштан эмес, экинчи уулу эмдөөдөн кийин дене табы түшпөй ооруп калган. Ошол себептен улам үчүнчү баласын эмдетүүдөн баш тарткан. Ошо түнү, түнү менен уктабастан бала дагы кыйналды, биз дагы кыйналдык чынында. Эртеси дагы бир 2-3 күндө ушунчалык кыйналды да мындай ооруп. Даже ысытма чыгарып эткен ушундай кыйынчылык болгондон эми соо адамды ал эмне кереги бар деп мен эмдетүүдөн баш тарттым ошо. Бала бул прививка, бирөөсү живой вакцина, бирөөсү не живой вакцина. Температура чыгарат, баланы кыжалат кылат, ыйлатат, ушуга чыдашпай атат. Кээ бирлер. Ал эми адистердин белгилөөсүндө бала өз убагында эмдөөдөн өтүп турса, жугуштуу оорулардан корголгон болот. Ооруга кабылса да аларда жеңилдетет. Ошондой эле эмделген бала коомго коркунуч алып келбейт. Анткени анда ооруга каршы иммунитет бар болгондуктан башка адамдарга ооруларды жугузуу коркунучун туудурбайт. Негизинен эмдетүү үчүн сайылган вакцина 10'дон ашуун жугуштуу ар түрдүү ооруга каршы берилет. Анан кийин эгерде бир эпидемия болгон болсо, мисалы көл боюнча эпидемия болду, көл эмдөө албаган бала аябай оор ооруйт. А эмдөө алган бала жеңил формада эле өтүп кетет. Ошол эмдөө албаса эми ал баладан ажырап калышыбыз да мүмкүн. Ошону эл түшүнүш керек. Тиешелүү адистер баш тарткан ата-энелер менен түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келишет, бирок ал жетишсиз болууда. Бул багытта комплекстүү иш алып баруу зарыл дешет дарыгерлер, жергиликтүү бийлик, дин өкүлдөрү түшүндүрүү иштерин жүргүзүүнү күчөтүү керек. Осман Улам Садыр уулу, Алмаз Саттаров, Ала Тоо 24, Жалал Абад облусу.